Так, отырып bir қарайсың. Şurada oturamam mı? Sen şurada oturarsın. Так, onun put görünmüyor ekan. Ben yaşlı görünüp turamın. İşte ne razı olsun. Все. Так, саламатсыз bu Досбол мырза. Саламатчылык. Менің атым Данияр. Сіздің атыңыз кім? Досбол мырза дедім. Таныша. Менин атым Досбол. Мен университетте 2 жылдан бeri окуйм. Менин атым Досбол. Мен 2000-жылы бүтүрүлгөм. 2018-жылы Кадам Жасемитте лицейни бүтүргөм. Ошол эле жылы ЮНИСке келдим. Азыркы учурда 2-курсту ЮНИСте окуп бүттүм. Окуган факультетим бизнес менеджмент болот. Бул жака тапшырууңуздун себеби эмнеде? Бул жака тапшыруунун биринчи себеби Кореяны как мамлекет катары көп мүмкүнчүлүгү бар мамлекет катары көрдүм. Бул жакта өтө күчтүү өзүңөр билгендей Samsung, KLG компаниялары бар. Ал жактан дагы жакшы өнүгүп кеткен жолдор болот. Экинчи жагынан караганда мамлекеттик билим берүү системасы өтө күчтүү. Мисалы үчүн өзүнүн жанындагы эле мамлекеттерине салыштырмалуу бул жакта адамдар көбүрөөк окуп, көбүрөөк мындай кандай десем, неме болуп турат да, соперничество болуп турат да. Анан ошол соперничествонун немеси менен акалында уже адамдар, скорее всего, көбүрөөк немеге чечет, ийгиликке чечет. Андан деле тышкары мен өзүм бүтүргөн лицейден бул жерде байкелерим окуйт. Ошол байкелер менен деле сүйлөшүп, кийин бул жактын университет жөнүндө дагы жакшы билип, мисалы үчүн, акыркы причина менин оюмча неме болот? Бул жакта окуу толугу менен бекер. Андан кийин стипендия төлөй берет. Ошон үчүн полный фокусту окууга коюу үчүн. 5 baholarda olib o'qiyman. Katta bo'lsam bandit bo'laman. Бул жака жылына канча бюджети көрүм берилет? Жана бул жака тапшыруу жолдору кандай? Негизинен бул жака жыл сайын башка мамлекеттерден 30-дан 50-ге жакын окуучу өтөт да, бакалавриат программасына. Потом андан тышкары кыргыздар негизи вообще Кыргызстандан алып көргөндө ушуга чейин 3 адамдан 12 адамга чейин барды немечи. Потом бул жака тапшыруунун жолдору бир нече жол бар. Биринчи жол бул университетти өзүнө тапшыруу. Мисалы үчүн университеттин өзүнүн документтерин тапшыруу почта боюнча өзүнө регистрация кылуу. Ошол биринчи жол болуп эсептелет. Анан экинчи жол мен билишим боюнча KGSP деген программа бар. Korean Government Scholarship Program деген музыка. Ошол программа менен өтсө, ошол эле университетке өтөт, бирок көбүрөөк стипендия берет да. KGSP туралы айтып каласыз? KGSP бул айтып кеткендей Korean Government Scholarship Program. То есть толугу менен Корея билим берүү министрлиги менен полностью каржылайт баарын. Анан бул программанын жакшы жери бул Кореянын топовый 40 университеттери менен немеси бар, байланышы бар. Ошон андан кийин полностью окуучунун немесин төлөй берет, окуган немесин, контракттарын. Андан тышкары айына примерно где-то $700 төлөй берет. Андан деле тышкары самолет төлөй берет, даже барып кайтып келиш үчүн. Эгерде мисалы үчүн окуучу бул жака келип жатканда топик 4кө жетпеген болсо, бул жака келип бир Кореянын бир университетине языковой программасын окуш керек болот да. Ошол языковой программасын деле төлөй берет да. Негизи андан деле көп ар кандай немелер бар. Мисалы үчүн $100, $200 ар кандай жетишкендиктерге. Бирок в основном окуучунун мындайча айтканда башынан баштап үйүнө кеткиче бүт нерсесин төлөй берет да. Даже көп акча калат да. Лишний карманный расходы дегендей.
Мисалы үчүн мен ЮНИСке биринчи өтүп туруп бул жакта окугандан кийин KJSP жөнүндө билдим. Бирок сүйлөшүп турам башка окуучулар менен. Алардан мына болот экен да. Биринчи мамлекетине бирөөнү бөлүп берет экен. Анан кийин посольстводон бирөөнү бөлүп берет экен да. То есть бир кылыпчы. Бирок мен билишим боюнча бакалавриат программасына Кыргызстандан 3 квота берилет. Жыл сайын. Жыл сайын. Вот. И потом ага тапшыруунун жолдору документтер тапшырыш керек. Анан кийин мектепте окуп жаткан же окуп бүтүргөн мектептин аттестаты бар окуучу болуш керек. Кийин ал адам бакалавриат программасына тапшырып аткан болсо, на момент подачи тапшырып аткан мезгилде 25 жаштан өтпөш керек да. Ошолор өтө маанилүү аспекттер. Потом андан кийин транскриптке окшош базовый документтерден тышкары уже SAT болобу, TOEFL болобу, основном топикке жакшы кирет. Ошол нерселер уже неме болот да. Адамдын ошол программа өтүш probability'син көтүп коет да мынча. Виза алуу мен үчүн өтө оңой болгон. ЮНИСке өткөндөн кийин жайында уже аттестатты алып Бишкекке келгенде уже полностью документтер жөнөтүлгөн почта боюнча, то есть уже стипендиянын кагазы, потом университетке өттүм деген пригласительный кагаздар баары келген. Кийин андан кийин жөн эле мен неме болгом. Посольствонун сайтына кирип туруп карагам документтерди. Анан кийин посольствонун өзүнө баргам Бишкекте. И ал жактан мындай да, жөн эле неме кыласың, өзүңдүн ID картаңдын номерин жазасың, анан киресиң да, ошол жерге кирип туруп, өзүнүн бланкасын берет. Ошол бланкаларды толтуруп туруп, көргөзөсүң. Эгерде туура эмес болсо кайтарып берет да. То есть ал жакта да адамдар бар толтуруп аткан, ошолор деле жардам берет. Вот. И мен үчүн өтө кыйын болгон жок, себеп дегенде көп документтердин көбүнө ЮНИС уже мага берген. Паспорттун копиясы окшош нерселерди мисалы үчүн бир күндө эле болуп коесуң. Кийин андан кийин немени деле эске алыш керек. Билишим боюнча KCB банкына $60 төлөш керек. Взносту, консульский взносту, ошо окшош. И ошолордон кийин негизи өзү Кореяга университеттерге өтсөң көп кыйынчылык жаратпайт. Негизи немеден деле карайт, бандай байланышы бар. Кайсы университетке тапшырып аткан болсоң. Мисалы үчүн бизге биринчи жыл келгенде 1 жыл берген визач. Кийин уже экинчи жылга узартышка туура келип калды. Бирок эгерде КСК өтсөң, мен досторум өткөн, КСК сразу 2 жылга берипти да. То есть университетке өтүшүнө жараша көбүрөөк немеге, көбүрөөк же азыраак же берет же бербейт, ошого окшош нерселери да немеге карайт да. Университетке өтүш үчүн негизи жылдан жылга алмаштырат требованиялары. Бирок основной требованиялар бар. Алардын ичине аппликационный форма, полный университеттин өзүнүн. Аппликационный форманын ичине 6 эссе кирет. Ал 6 эссе жашоомдун ар кандай тармактарына байланыштуу эсселер. Андан тышкары language requirement бар. То есть тил билүүбүз керек. Тил билүүнү бир кандайдыр бир тесттин результаты менен көргөзөт. Ошонун TOEFL менен боюнча адамдар неме кылат, тапшырышат. Же IELTS деген британский дагы бир тест бар. Вот ошолор менен негизи университетке неме жок, мисалы үчүн сен ошол порогу балдан өтсөң, сен университетке өтөсүң деген нерсечи. Гарантия жок. И requirement дагы жок да, языковой боюнчачы. Ошондуктан бирок канча көп алган болсо окуучу, ошонча өтүү шансы көп да. Вот мен мисалы үчүн бул жакка өткөн достордун жарымын билсем керек, канча баа алгандарын. Ошо менин оюмча TOEFL-дан бул жакка өткөндөрдүн ортоңку баалы мисалы үчүн 90 деп ойлойм да. Мен өзүм немем боюнчачы, observation боюнча, карашым боюнча. Бирок андан деле аз алып туруп, же андан деле көп алып туруп өтпөй калган, аз алып туруп өтүп калгандар деле бар да. Временами так хочется взять твою безмозглую башку и... Hours later. Meanwhile, 8:01 p.m. Университетке тапшырыш үчүн языковой requiremenттер керек. Аларды кантип көрсөтсө болот. IELTS же TOEFL деген экзамендердин немеси менен, результаты менен.
Мисалы үчүн TOEFL американский тест, IELTS бул британский. Көбүнчө адамдар бул жакта тапшыргандар TOEFL тестин жыйынтыгы менен же болбосо IELTS тестин жыйынтыгы менен тапшырышат. Өзүм карап көрүшүм боюнча биринчи айта кетчү нерсе юнисте неме ушул балдан өтүш керек деген нерсе жок да. Мисалы үчүн бирок observation кылып жүргөн немем боюнча, мисалы кылаганды билбейм, бирок мисалы үчүн жарымга жакынды билем да. Ошолордуку TOEFL'дун ортоңку баллы 85-тен 90га чейин демекмин да, менчи. Андан кийин бирок бул нерсе мындай эмес да, то есть 85-тен 90га жетсең, сен скорее всего өтөсүң деген нерсе жок да. Ал жердечи мисалы үчүн 100дөн дагы көп алып өтпөй калгандар бар да. Даже 70 алып туруп өткөндөр бар да. Бул жак мындай бир-эки тесттин жыйынтыгы эмес, бирок баардык тесттердин, баардык сенин портфолионун кандай болгонун натыйжасында сен өтүү шансың бар да. IELTS боюнча менин оюмча 7 ортоңку балл болуп эсептелет. Андан тышкары юниске өтүш үчүн 5 эң жакшы 5 сертификатыңарды жөнөткүлө деген байгасы бар, поинт бар. Бирок бул сертификаттар булар баардыгы неме адамдын өзүнө жарашат. То есть калгаса вообще жөнөтпөй койсо болот. То есть жөнөтпөй койсо өтпөй калды деген нерсе жок да. Бирок эң жакшы 5-ин тандап туруп жөнөтсө өтүү шансы көп. Биринчи неме жөнүндө бул шаар жөнүндө айтайын. Риа жарым аралыгынын түштүк-чыгышында жайланышкан. Ошондуктан бул жакта порттор көп. Бул порттор көбүнчө неменики, Hyundai компанияныкы, машина чыгарган компания порттор чыгат. Ошол өзгөчөлүктөрдүн бири деп эсептейм. Себеп дегенде бул жакта дүйнөдө эң чоң судно-производитель эткен компания бар. Бир, потом экинчи машинанын плантынын эң чоң эмеси бар. Аянты боюнча Hyundai тоже. Бул жакка өткөн шанстар көбүрөөк болот да, сиз бул жакта окусаңыз. Шаар боюнча алып көрсөк, бул шаарда калпы боюнча Бишкек менен бирдей эле. Бишкектен бир аз көбүрөөк болушу мүмкүн. Бирок көбүрөөк өнүккөн да Бишкектенчи. Ошондуктан көп неме эмес, ызы чуу эмес, көп деле тынч эмес, орточо шаар болот да. Студент үчүн как раз эң керектүү жерлердин бири да. Себеп дегенде мисалы үчүн көп деле неме кылбайт, отвлекать этпейт. В то же время көп деле мындай зерик этпейсиң да шаардачы. Юнис университетин алып көрсөк, Юнис университети бир аз жашыраак университет, башка университеттерге салыштырмалуу. Полностью бул мамлекет каржылап турат бул университетти, баардык немелерин. Андан тышкары инженерия жана тагы илимдерге кызыккан адамдарга, ошол тармактарда да иштеп окуйм деген адамдарга өтө жакшы мүмкүнчүлүктөр пайда кылган университеттерден. Андан тышкары дагы университет жөнүндө баягы айтып кеткендей бүт нерсеси бекер, стипендия берет. Ошондой деп ойлойм. Андан тышкары уже неме, мисалы үчүн немеге кирет да. Кээ бир лабораториялар, кээ бир изилдөө центрлары өтө Корея боюнча баары келгиси каалаган жерлердин бири бар да. Но в то же время в целом канчалык күчтүү эмес, бирок в зависимости кимге кандай немелер муктаждыктары болсо, ошоnuга жараша өзүнүн немелери болушу мүмкүн да, плюстары жана минустары болушу мүмкүн. TOEFL тапшырган жакшы, JSE тапшырган жакшы Кореянын университеттеринде? Негизи мындай Кореянын университеттерин алганда, Кореяда мен өзүмдүн сортировкам боюнча 3 түр университет бар да. Бирөөсү частный университеттер. Ал частный университеттердин немелер, мисалы үчүн кымбат, булар көбүнчө Yonsei, Koryo деген университеттер бар. То есть булар престижный университеттер, но в то же время частный да. Андан кийин экинчиси национальный университеттер. Булар уже Сеульский национальный университет дегенде, Пусанский национальный университет. Булар деле мисалы үчүн немеси өтө репутациясы өтө жогору, бирок анчалык кымбат эмес да, себеп дегенде булар мамлекетке тиешеси бар. Андан үчүнчүсү булар уже институтка окшоштор да. Мисалы үчүн KAIST, UNIST, JIST деген университеттер бар. Булар уже более табилим, мисалы үчүн изилдөөгө фокус коюлган жана толугу менен мамлекет менен каржыланган университеттер болуп эсептелет. Ошондуктан 3 түрү бар. Биринчи жана экинчи түрүгө эң жакшылардан болуп, менин оюмча неме болот? Мисалы үчүн TOEFL-дан болушунча көп балл алса, ошонун пайдасы көбүрөөк болот. Себеп дегенде ал жакта көп деле мындай илим тармактардан өнүккөн университеттер эмес, бирок негизи баардык тармактарын алып көрсөң, алар жакшы университеттер да. Ошол университеттерге уже канча TOEFL жогору болсо, ошончо шанс көбүрөөк болот да. Мисалы үчүн мен өзүм университеттер жөнүндө неме кылып турам,
карап турам. Эмне кандай документтер керек, мисалы үчүн инилер кандайчалар сурап калат, бул жака тапшырып атканда. Ошондуктан немелер, мисалы үчүн Корея университетин алып көрсөк, топ университеттерде Сеулда жайгашкан. И ошол университетте сен TOEFL уже 90-дон өтүп баштагандан кийин уже немелер башталат да, льготаларчы. Мисалы үчүн 100 алсаң ушунча 50% льгота, там 110 алсаң биринчи семестрин вообще бүт нерсең бекер дегенге окшош нерселер бар да. И ошондуктан мен оюмча TOEFL-дан же IELTS-тен көбүнчө TOEFL-га карашат, бирок экөө болсо боло берет. IELTS-тен же TOEFL-дан эң жогору балдарды алсаң, биринчи жана экинчи категорияда университеттерине өтүшүнө өтө оңой болот да. Мисалы үчүн SAT уже KAIST, UNIST, DIGIS'терге өтө көбүрөөк неме болот, мындай өтүү немесинин шансын да көбөйтүп коет да. Ошондой эле зависит да, кайсы университетти тапшырган. Первый раз канча акча кетет? Биринчи жолу уже университетке өтүп кетип атам дегенде. Экзамен тапшыргандар вообще койсоң. Анда TOEFL-да кошсо, Кошсолор ма? Окей. Так, бул жактан $200 алсак, $100. TOEFL-га мисалы үчүн $170-ден $180 чейин кетет. Андан кийин эгерде окуучу өзү курста окуйм десе, TOEFL-га $100 баштап ашып барса, эми негизи $100 да, бирок 5000 сомдуктар да бар. Эми $100 деп кое берейик. Андан тышкары документтердин өздөрүнүн Кореяга жөнөтүү боюнча $50 кетет. DHL же FedEx компаниялар менен. Андан тышкары визага примерно $100 кетет. Барлык нерсесин сөйттөгөндө ал жакта medical check-up дегендер бар, аларды баары адам өзү өтүш керек. Ошолордун баарын кошкондо $100 дейбиз. Андан кийин Кыргызстанга бул жактан биринчи жолу келип жатканда, буюрса 2021-жылы Инчхон Бишкек авиарейси ачылат, прямой линиясы. Так что күтөбүз. Пока анысы белгисиз, бирок биздин кыргыздар көбүнчө Өзбекстандан, Алматыдан же Новосибирск шаарынан транзит кылуучу барышат. Бир тараптын жолу bir reis 30 миңге жакын акча болот да. Сом. 30 миң сом болот. Бардым кошкондо ашы барса $1000 барат да. Студенттин Кыргызстанда туруп ойлонгондон баштап Кореяга келип уже окуу башташы уже $1000 болуп калды. UNIS'тин стипендия жатакана тамак ашы кандай? UNIS'тин өзү стипендиясы 3-кө бөлүнөт. Бир нерсени эске алып коюш керек. UNIS'ке келген бардык окуучулар стипендия алышат. И ошол стипендиялар 3-кө бөлүнөт, 3 категорияга. Биринчи категориясы булар $100, примерно $110 стипендия алышат. Андан тышкары семестр ичинде 2 мал тамак аш берип турат. Дем алуу күндөрүндө деле берет, жумасына 7 күн берет тамак аш. Ошо $110 жана тамак аш жана университетине акча төлөйт, контракт төлөйт. Андан тышкары экинчи категория $270 беришет, тамак аш беришет жана контракт төлөйт. И үчүнчү эң акыркысы $500 беришет. И контрактын төлөбөйт жана тамак ашын берет. Бирок тамак ашы каникул кезинде жок. TOEFL-га кантип даярдандың эле? TOEFL-га өзү мен көп деле даярданган жокмун. Шуну айтсам. И өзүм негизи англис тилинен антип чыккан. Англис тилге кызыккан мектеп кезинде. Негизи эле олимпиадаларга даярданып жүргөндө TOEFL-дарга деле даярдандым деп койсом болот. Себеби негизи эле англис тил деңгээлин көтөргөн сайын уже сен TOEFL-дан жакшыраак бал алуу шансың деле көтөрүлөт да. Ошондуктан мен ушинтип келип 9-класстын айынан баштагам, аягынан олимпиаданы. Анан 11-класстын жарымында тапшырган болсом, жалпы результатым 94 балл болгон IBT боюнча. Мен оюмча бул жакта көп деле баянда эмес. То есть TOEFL-дан ушунча алсаң, сен ушунча билесиң деген нерсе жок да ал жактачы. Ал экзамен учурунда өзүң канча элестетесиң, мисалы үчүн именно сен билбеген сөздөргө келип калсаң эмне болот дегендей. Ошону ар кандай категорияларга бөлүнөт.
Бирок негизи менин оюмча жакшы тапшыруу үчүн просто мындай биринчи башынан баштап аягына чейин тестти жакшы билип алыш керек, кандай экенин. Андан кийин в первую очередь фундамент болуш керек. Intermediate жок деген intermediate level'ды билиш керек, англис тилини. Андан кийин неме кылыш керек уже. Андан кийин уже дальше только практика кылыш керек да. Өзүнүн стратегияларын коюп туруп, практика кылыш керек да. Көп стратегиялардын аркасынан деле адам неме кыла берсе, жүгүрө берсе, фокус буруп коет да. Бир фокусту коюп туруп, ошол фокус менен точно касса кетиш керек да. Тем более тест учурунда адам дагы көбүрөөк толкунданат. Ошондуктан менин оюмча эң главный бул жакта адамдын өзүнүн базасы болуш керек. Анын базасы болгондон кийин уже нарагы неме болуп кетет. Только практикага коюп туруп, практикага койгондо деле мисалы үчүн күнүнө 2 саат даярданса деле бир айда уже жакшы бир балл алып кала тургандай бир деңгээлге жетип калат да адам. Дедлайн качан болот? Дедлайн юниске тапшыруу дедлайндары январьдын башынан баштап февралдын жарымына чейин барат. Андан кийин дедлайндар немени эске алыш керек. Бул жака документтерди почта менен жөнөткөндү эске алыш керек. Ошол бирок юнис неме түшүнөт, мисалы үчүн эгерде сен дедлайн болгонго чейин жөнөтүп туруп квитанциясын жөнөтүп койсоң, то есть булардын документтерин кабыл алат да. Бирок дедлайн өткөндөн кийин уже почта менен жөнөтсөң, сеники уже кабыл алынбайт да. Ошол маселеси да бар. Вот, и немеден эле зависит, кайсы почтовый сервистен жөнөтүп атасың. Вот. Потом андан тышкары неме, эгерде ошол мисалы үчүн 11 класста окуп атып туруп, 11 класстын жарымында тапшырган болсо, уже 3 айдан кийин жыйынтыктар чыгат, апрелдин аягында. И ошол жыйынтыктар менен уже күзүндө күзгү семестрге уже келип окуй берсе болот да. Бирок немеси бар, мисалы үчүн адам тапшырып атканда өзү тандайт, мисалы үчүн мен күзгү семестрди тандайм, мисалы үчүн быйыл 2020 жыл, эмки жыл мисалы үчүн 2021-дин күзүнө же 2022-дин жазына тапшырам деп турдум. Эки категориянын бирөөсүн тандаса болот да. Ошондой дедлайн. Менин оюмча кесип тура тандоонун немеси канчалык банальный болбаса деле, мисалы үчүн адамдар кээ бир нерселерди мисалы үчүн хобби болуп калат да, кээ бир нерселерден жөн эле рахат алат да. Ошол нерселерге байланыштырып туруп неме кылса болот да, кесип тандаса болот да. Мен өзүм 1-2 тренингтерге катышкам. Ошол тренингтердин немесинде мисалы үчүн айтканда, адам өзүнүн кесибин тандап атканда 3 нерсеге көңүл буруш керек депчи. Биринчи нерсе бул навыктарына көңүл буруш керек. Кандай навыктар бар? Экинчи нерсе мисалы үчүн кайсы нерсеси өзүнө жагат, мисалы үчүн хоббисине байланыштуу болушу мүмкүн, же бир нерсе адамдарга оңой келиши мүмкүн. Мисалы үчүн кээ бир адамдарга эл менен сүйлөшүш оңой келиши мүмкүн да. Ошолор тамада болсо болот да. Ошол окшош эле нерсе да. Анын үчүнчүсү уже акча жагынан караш керек да. Ошол үч нерсени мисалы үчүн неме болуп туруп, тоголок болуп сызып туруп неме кылсаң, ошол ортосуна түшкөн профессиялар, скорее всего, социологдордун айтышы боюнча, мындай, скорее всего, ошол сенин профессияң сага жагат дегенчи. Тептегине колуңан келет, акчасы жакшы, андан кийин эме өзүң деле ошол ишти жакшы көрөсүң депчи. Мен өзүм неге бизнес менеджмент тармагын тандадым? Мен өзүм эркиндик жакшы көрөм. Мисалы үчүн өзүң эркин болуп туруп, өзүңдүн бизнесиңди ачып турган. Эркиндик бар да. Ошол нерсе менен андан неме болуп кетет да. Кандай айтсам, рахат алам да андан. Мисалы үчүн өзүңдүн бизнестериңди ачып туруп, азыр бул жакта окуп дагы буга чейинки бизнес кейстерди окуп, булар кантип өздөрүнүн бизнестерин курган деп туруп, ошол нерсе мисалы үчүн тез эле өзүңдүн бизнесиңди көтөрүп чыгуу мен үчүн көбүрөөк маанилүү болгон. Андан тышкары деле өзүм деле буга чейин 1-2 бизнести ачып көргөм. То есть мындай расмий түрдө эмес, бирок мындай как өзүм неме болупчу, орусча айтканда движение болуп дегендейчи. Ошо андан кийин ошол үч нерсеге көп көңүл буруш керек дейм. Андан кийин неме кылыш керек, мисалы үчүн кээ бир адамдар бир карап көргөндөн кийин эле неме болуп калат, мисалы үчүн өзүнө жагып калат. Кээ бирлер 1-2-3 жолу караш керек да. Ошол нерседе мисалы үчүн ошол кезде неме кылбай, көп капаланбай, аракет кыла берип, мисалы үчүн бул нерсе жакпаса экинчи нерсе жагышы мүмкүн. Мисалы үчүн бир нерсени көрүп туруп, может ошол жерден неме болуп калса, ийгиликке жетпесе, башка нерсени ийгиликке жеткиришине бир түрткү берет да. Ошондой деп ойлойм мен.
Bir günlük senin bir günlük stüdent yaşamın qanday ötedi? Saatin kechgacha zavşam. Aytaysan, boshqa aytaysan. Davşam. Bu jak Amerikan sistemaga biraz okşoş ketет. Özünün grafikini özün tüzösün. Ошондуктан bir группа деген нерсе жок да. То есть ар кандай студенттер менен, жолу балалар менен иштейсиң да. Ошондуктан мен көбүнчө сааттарымды 9га алган аракет кылам. Ошол эң кеч саат 8'de туруп, бет колун жууп, даярданып туруп, тез эле завтрак кылып чыкчам. 8:30 болот. 20 мүнөттүн ичинде автобус менен университетке жетип, уже 9'da 1 сабагыма даяр болуп калам. 1-2 сабактан кийин өзү неме болот? Түшкү тамак берет. Түшкү тамакты университетте жейбиз. Андан тышкары түштөн кийин бош убактым болот да. Ошол убакытта мен библиотекага барып туруп, эгерде мен үй тапшырмам болсо, үй тапшырмам кылам. Үй тапшырмам жок болсо, ошол жакта газета же китептерди окуу үчүн өтө комфортный атмосфера бар деп койсом болот. Ошол жерде көбүнчө отурам. Же бир сабагым болуп калса, кечки тамакка чейин ошол бир сабагыма катышам. Андан кийин кечки тамакты жеп туруп, 9'larга чейин библиотекада отурам. Уже бүгүнкү күнү өткөн кайсы темаларды өттү, кайсы темалардан да бир аз практика кылыш керек. Ошолорду карап туруп, уже 10'дарга жакын университетке келем, үйгө келем кайра. Ошон үчүн 12'ye чейин үйдөгүлөр менен сүйлөшүп калышым мүмкүн. То есть уже более үй бош убакыт деп койсом болот 11'den 12'ye чейин. Жаштарга болгон кеңешиң? Жаштарга дегенде, мисалы үчүн мектеп окуучуларга, мектеп бүтүп аткандарга, негизи адамдар стереотиптер көп. Мисалы үчүн ошол нерсени жоготуш керек деп ойлойм. Ошондуктан адамдар мисалы үчүн кайсы жерге окууну каалабасын, мисалы үчүн Бишкекте бир күчтүү бир жогорку окуу жайда бюджетте окуйм дейби же кимдир может Гарвардда бекер окуйм дейби же кандайдыр бир престижный университеттерде бекер окуйм дейм десе деле, мисалы үчүн просто аракет кылыш керек да. Бул жака келип туруп түшүнөсүң да, что сага окшош эле балдар, просто бир аз аракет кылып койгондон кийин уже ийгиликке жетип калганда, ошол нерсе маанилүү. Андан кийин неме өзүнө ишенип, биринчи нерсе. Экинчи нерсе неме деп ойлойм, адамдын өзүнүн изилдөөлүгү, мисалы үчүн тез издеп турат, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү карап турат, мисалы үчүн тренингтерге катышат, жакшы адам, ошондой адамдар менен көбүрөөк мамиледе болушат. Ошол нерсе деле өтө маанилүү деп ойлойм. Мисалы үчүн себеби мен бул жака келиштен алдым, KJSP деген программа жөнүндө билген эмесмин. Бирок мен ал программаны билип туруп келгенимде 7-10 эсе көбүрөөк неме алмакмын, мисалы үчүн өзүмө жардам алмакмын да. Ошол окшош нерселерди кийин өкүнүп калбаштын, бардык нерсени көрүп туруп, бардык нерседен болушунча мүмкүнчүлүктөрдү алып туруп, ошол нерсе өтө маанилүү. Кийин үчүнчү нерсе мындай чындап аракет кылыш керек. Аракетке берекет, мындай өзүнүн максаттарын так коюп туруп, так максат, мисалы үчүн мен 11-класс бүтөмүн, мен ушул 4 университетке өтөм, ушул 4-өн арасынан тандайм деп туруп, ошол окшош так максаттар менен ушул дедлайн ушул болсо, ушуну даярданып баштайм деп туруп, өзүнүн эрки менен, мисалы үчүн жакшы даярданып, окуп, ошол убактында полный концентрациясын ошол окууга берип туруп, себеби бардык эле адамдардын өзүнүн бош убакыты болот. Точно эле ошол туура максат коюп жана аракет кылып, ошол 3 нерсе менин оюмча өтө маанилүү болуп эсептелет элем. Ошол сунуштарым ошол. Анан кийин неме токтоштун кереги жок эч. Мисалы үчүн 11-классты бүтүп атканда, бүтүрүүчү болуп жатканда жакшы бир жогорку окуу жайга өтпөйт. Анан кийин эки неме бар да, эки жол бар да. Биринчи жол бул өзүн жоготуп коюп туруп, башка нерселер менен маек болуу. Анан экинчи жол, наоборот, ошол нерседен өзүңө мотивация алып туруп, ошол бош убактыңды дагы туура колдонуп туруп, өтө күчтүү университеттерге өтсөң болот да. Ошол мисалы үчүн экинчи жолду тандап туруп, уже андан деле күчтүү университетке өткөндөр өтө көп байкелер, эжелер тааныйм да. Ошон үчүн самый главный мындай токтош керек да. Аракет кылыш керек, анан өзүңө ишенишиң керек, тааныштарың болуш керек. Вот. Ошондуктан өзүңүздөргө ишениңиздер. Чоң рахмат. Запись ой алганбыз, а?